10-январдан тарта 1-май райондук участкалык ички иштер башкармалыгы суукка карата алдын алуу иштерди өткөрүүдө. 12-январда 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, милиция кызматкерлери үй-жайсыз калгандарга жардам көргөзүп, аларды жылытуу пункттарына же колумто башкалкалоочу жайына жеткирүү ишин алып барууда. 4 күндүн ичинде тагыраак 10-январдан тарта 142 жардамга муктаж болгон адамдарга кол кабыш кылышты. Андан тышкары алар менен маектешип, өздүгүн аныктоого да аракет жумшалып жатат. Баса белгилеп кетүүчү нерсе, басма сөз кызматы билдиргендей, учурда 3 жылытуучу пункту активдүү иштеп жатат. Алар 5-чи микрорайондогу Юнус Алиева Сүйөр Кулова көчөлөрүнүн кесилишинде, 12-чи микрорайон Маданият үйүнүн жанында, Тунгуч микрорайону Глобус гипермаркетинин жанындагы жылытуучу пункттар азыркы тапта иш алып барууда.